Tatıktuğu şart, tatıktuğu millet. Ölkünün koopsuzluğun kamsızdağan kızmatkerlerden öz milletlerin tağat karışı üçün ıngaylu şartlar sözsüz gerekçene manilu. Ötkün aptanın sonu UKMK'nın Jalalabad oblusu oyunca başkarmalığının jaңы imaratı işke berildi. Atalgan gengse gerektüü zamanbap jabdular, emerektер менен толук жабдылган. Эмгек шарттары талаптарга жана стандарттарга жооп берет. Gengsenin açılışına katışkan prezident ölkünün jana UKMK'nın jetekçiligi mından ары да güç tüzümdörünün işmerdüülüğünü özgöçö köңүл буруп, ар бир кызматкерден толуккандуу иштешине колдоо көрсөтөрүн баса белгиледи. Эске салсак, буга чейинки административдик имарат 1934 жылы курулуп, эвак жырактан чыккан. Мамлекетибиздин, элибиздин жана жарандарыбыздын коопсуздугун кымтыксыз камсыз кылган мындай кызматкерлерибиз ар тараптан колдоого алынып, аларга тиешелүү шарттар менен кошо социалдык кепилдиктер берилиши зарыл. Кесиптик майрамыңыздар менен дагы куттуктаймын. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин күнүнө карата жаңы имарат силерге жагымдуу маанай тартууласын. Жаңы кызматтык имаратыңар ак жол той болсун. Жаңы имараттын босогосун аттоо менен ишиңер жаңы күч, жаңы дем менен башталсын. Элибиздин кызыкчылыгы менен мекенибиздин эгемендигин коргоого багытталган ишиңиздерди ылайым ийгиликтер коштосун. Президент Садыр Жапаров өз сөзүндө УКМКнын кызматкерлери үчүн Бишкекте жана Жалалабадта көп батирлүү үйлөрдү, башкармалыктар жана өлкөнүн региондорундагы райондук бөлүмдөргө жаңы имараттарды, ошондой эле заманбап жабдуусу менен аскердик медициналык борборду жана кызматкерлер менен алардын үй бүлөлөрү үчүн эс алуу базаларын коруу пландалып жатканын билдирген. Улуттук коопсуздукту камсыздоо чөйрөсүндө кесипкөй кадрларды сапаттуу даярдоо жана билим берүү процессин жакшыртуу максатында генерал-лейтенант Анарбек Бакаев атында кадрларды кесиптик кайра даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу институтунун базасында УКМКнын академиясын куруу пландалууда. Учурда уюштуруу иштери боюнча маселелер чечилип жатканын өлкө башчысы белгилеген. Алдын көрүнүшү бул жерде болсо жатакананын алдын көрүнүшү бул баягы учебный корпустун көрүнүштөрү. Бул жакта болсо генерал-лейтенант Асакулов атындагы учебный класс. Дүйнөдө күн санап илим менен техника өнүккөн сайын ага катар коопсуздукка коркунуч келтире турган улам жаңы чакырыктары байма-бай чыгып жатканы белгилүү. Андыктан элдин тынчтыгын камсыздаган кызматкерлерге ыңгайлуулуктардын түзүлүп жатканы абдан маанилүү экенин серепчилер белгилешет. Биздин мамлекетте бүгүнкү күндө аскер куралдуу күчтөрүнө атайын кызматына милицияга өтө чоң баа берип, өтө чоң каражаттар берилип, жаңы имараттар курулуп атканы анткени бүгүнкү күндө эң эле керектүү нерсе мамлекетке тынчтыкты орнотуп жана бейбаш кылмышкерлик талоончулук жолдон арылалык деген ишарат деп айта алам. Ал эми УКМКнын төрагасынын мурдагы орун басары генерал-майор коопсуздук боюнча серепчи Артур Медетбековдун айтымында бүгүнкү күндө УКМКда алдыга жылыштар бар, бирок ага карабастан аталган орган бир катар реформаларга муктаж. Улуттук коопсуздук кызматы көптөгөн реформаларга дуушар болуш керек. Негизги себеби бул кадрдык маселеси, экинчи ошо кадрдык потенциалды канчалык туура колдонуу, үчүнчүсү ошол кадрдык потенциал бүгүнкү күндөгү саясий акыбалдагы, социалдык экономика акыбалдагы кризиске байланышкан ар кандай туура эмес шарттарга пайдаланылбай, негизинен улуттук коопсуздук мамлекетти сактоо боюнча, коопсуздукту сактоо боюнча, стабилдүүлүктү сактоо боюнча иштерди алып барганга иш аракеттерин жүргүзүшү керек. Эске салсак, 20 декабрь улуттук коопсуздук кызматында иштегендердин жана ардагерлердин кесиптик майрамы. Бул күн 2007 жылдын өкмөттүн токтому менен бекитилген. Коопсуздук кызматкерлеринин күнү Кыргызстандан сырткары Армения, Орусия жана Белоруссия өлкөлөрүндө расмий түрдө бекитилген. Мэри Мешимбекова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.